Кандай керемет! Ааламга ата ажайып нерселер менен тараган Парижди көрүү, көңүлдү көтөрүп көкүрөктө калаары чын экени далилденди. Эңсеп келип Эйфелди көрүп, эли менен таанышып, таң калып бүтпөй тамшанып жүрсөк, Мирлан менен Инфира Эйфелдин элине кошулганына туура 13 жыл болуптур. Саламатсыздарбы? 13 жыл мекенден оолактап ооп жүрсө да, Мирлан мырза калпагын башынан түшүрбөйт. Жакшы көрөм. Кыргызча унталык, мен унутпайм дагы. Балдарым буйрса кыргызча сүйлөшөт. Калпакты постоянно кийип жүрөм. Мына бул Кыргызстандан келген тапчыкем. Бийизден жасалган тап немени да кийип жүрөм. Мына көрдүңөрбү кандай сонун? Кыргызстанга дагы кийсе болот. Үйдө дайым ушуну кийем. Кандай бул мындай? Бул Түлөп кетпейт. Түлөбөйт, бул абдан качественный. Бияктын тапочкаларына караганда 10 эсе өйдө. Бутту тердетпейт, жылуу кармайт. Мунун иши мындай амортизациясы да бар да, бутту оорутпайт. Кыргыздагы нукурап немелери ушул. Дайым өзүңүз мындай кыргыздын бир нерсесин алып жүргөн. Кыргыздын немелерин жаныбызда постоянно алып жүрөбүз. Кудай буйрса деп сүйлөгөндүгө үйрөтөбүз, балдарыбыз баары Кудай буйрса деп сүйлөйт. Ак чүч деп сүйлөшөт. Эмне үчүн Европанын так ортосунда элибиздин маданиятын жайылтууга болбосун деген ойго келген жубайлар мындан бир нече жыл мурун француз-кыргыз маданияты жана искусство жаатындагы достугу уюмун уюштурууну чечет. Жумуштан тышкары Инфирайым 6 айлык калдыйы менен алек. Ал эң кенжеси, андан улуу 2 уулдун бактылуу ата-энеси. Уулдары мектепте француз тилинде билим алган менен үйдө кыргызча эле сүйлөп, кыргызча тарбияланат. Апа дегенди сүйлөп калды. Батырхан пока сүйлөлөк, бирок аябай неме болуп атабыз, мындай 3-үчү балабыз менен жакшы кыргызчанан орусчаны да үйрөтөйүн деп аябай берилип атабыз дейм. Анткени 2 чоң балабыз мындай түшүнөт, бирок жакшы сүйлөй алышпайт да анан. Ошон үчүн Батыр менен особенно күйөөм кыргызча сүйлөгөнгө аябай аракеттенип атат. Францияны жердеген мекендештерибиздин айтымында тил билсең жумушка орношуу оор маселе эмес. Болгону аракет менен эмгек керек. Париж дегенде эле эң алгач аңкыган атыр жыты буруксойт. 24 жаштагы кыргыздын кыйын уулу Улукбек укмуш туудай жөндөмдүн ээси. Ал көзүн жумса да 200дөн ашуун атырдын жытын айныбай тааныйт. Анын мындай касиетин байкаган атыр адиси дүйнөнү дүңгүрөткөн Chanel жана Christian Dior компанияларына ишке чакырат. Кокустуктан болуп калган, көчөдөн бир директор менен таанышып калып, ошол киши келип бизге иште деп, бар жана француз тилинен башка португал тилинде эркин сүйлөйм. Dior жана Chanel үйлөрүнө барып, лабораторияларында да иштеп калам. Алдаганча алыстыкка карабай Кыргызстандын бардык жаңылыктарынан кабардар. Кыргыздан чыккан парфюмер Улукту атырдан бөлөк ойлонткон маселе толтура. Коррупцияны кантип жеңебиз деп Парижде жатып күн түнү ойлонот. Коррупция деген көп, бирок адамдар Кыргызстандын өнүгүшү үчүн эмне керек деп мен негизи көп ойлончумун. Ар кайсы жашта менин ар кандай суроолорум болгон жана азыр ошого жооп таптым деп айтсам болот. Бул адамдын ар бир адамдын өзүнө болгон ответственности жана адам өзү уятчыл болуп, ар бир адам персоналдуу түрдө өзүнө өзү жооп бериш керек. Ошондо гана өлкө өнүгөт. Мунун секрети эң оңой. Улукбек аңкыган атыр жыттары боюнча аябай ийгиликтерге жетишип, алган айлыгына аябай эле ыраазы. Башка жумуштарга караганда абдан жакшы акча табам, ошон үчүн ошого дагы ыраазымын. Көп иштебейм, жумасына бир жолу иштейм, ошол окума кенен өзүмдү алып жүргөнгө жетет. Иши жалаң жытка байланышкандыктан бардык нерсенин өзүнүн жыты болот дейт. Кыргызстан ысык көл жыттанат.
мен Кыргызстанга келгенде эле ысык көлгө барам. Кыргызстан мен үчүн ысык көл болуп эсептелет. Париж мен үчүн кофе жыттанат. Эртең мененки кофе жана круассан. Ажайып гүлдөрдү туура чогултуу аябай кылдаттыкты талап кылат. Кыргызстандын тоо гүлдөрүнөн атыр жасаса баа жеткис болмок дейт. Эртең менен таң атып атканда саат 4-тө негизи аялдар чогултат, эркек кишилер чогултпайт. Жасмин жана розанын лепестокторун чогултуп өтө кылдаттык менен терип жасашат. Эмнеге аял киши? Аял кишинин колу назик болот, ошон үчүн. Биринчи ошо гүлдөн терилет, таза духин секрети ошо гүлдөн терип, гүлдүн майын алып, анан кийин уже ар кайсы спирттер менен аралаштырат. 1 миллион розадан 1 литр май чыгат. Бул абдан оор жумуш болуп эсептелет, ошондуктан абдан кымбат турат. Бирок Атыр Улукбектин хоббиси. Чыныгы кесибим Атырдан аябай эле алыс дейт. Окуусун аяктаган соң мекенине кайтып кызмат кылууга даяр. Менин оюмча бул Атыр жагы хобби болуп эсептелет. Негизи мен математика тармагында эле иштейин деген оюм бар. Жана докторантурада дагы улантып, бирок өзүнчө бир чакан мекеме ачса болот, эмнеге болбойт. Математика менен информатиканы бир окуп келе жатам. Жана Кыргызстандын патриотумун деп өзүмдү эсептейм. Менин жүрөгүм Кыргызстанда. Менин оюм Кыргызстанда, менин жакын туугандарым да Кыргызстанда, ошондуктан мен бул Францияда жүргөнүм конокмун деп эсептейм. Өзүмдүн миссиям бүткөндө Кыргызстанга кайтып келем. Таң атпай таттуу тамактанган соң Мирлан мырзанын үй бүлөсү жумушка камданат. Бүгүн азыр мен бир аздан кийин муну астында бир нянябыз бар, ошо батырды калтырып, анан бүгүн экспозицияны дагы кылам. Бүгүн негизи сүйлөшүп калганбыз, бүгүн анан эртең. Анткени неме болот да, майрам Рождествосу болот да. Анан ошого карата да булар аябай көп белектерди алышат да негизи. Анан ошого карата биздин кыргыздын кийизден жасалган тапочкаларды алышат да, көп белекке да көп алышат. Анан ошого карата бүгүн экспозицияга дагы барам. 1 жыл мурун Инфирайым жолдошунун колдоосу менен Француз-кыргыз маданият жана искусство тармагындагы достук ассоциациясын ачышкан. Уюмдун негизги максаты кыргызга бөтөнчө жылуу мамиле жасаган, француздарга кыргыз маданиятын таанытуу жана кыргыз өндүрүүчүлөрүнүн товарын жайылтуу. Кыргыздарды Францияда абдан жакшы кабылышат. Тарыхына дагы жакшы маани бурушат. Негизи француздар өздөрү элдер мындай культура жагынан абдан ачык элдер. Ар бир улуттарга кызыгышат негизи. Ошондуктан кыргыздардын дагы анткени Кыргызстанды жакшы билишпейт да Францияда негизичи. Башка мамлекеттери биздин Кыргызстан кичинекей мамлекет. Бирок ошондуктан мен Кыргызстанды тааныштыргым келген абдан француздарга. Францияда ассоциация ачуу оңойго турбайт. Бирок Инфирайымдын аракетин көрүп, Ножент префектурасы аларга атайын чоң имарат берди. Ал жакта тил үйрөтүү иримдери, маданият жана искусство жаатында болгон ар кандай көргөзмөлөр, жарманкелер болуп турат. Биздин мекендештер Инфирайымдын аракети менен жакындан бери эл аралык көргөзмөлөргө катышып, Кыргызстанды таанытышууда. Маданият жактан ар кандай экспозиция, вернисаж, ушундайларды кылдырат да. Мисалы үчүн азыр бир художниктин экспозицион вернисажы болуп атат азыр. Анан бияктан алып сатып, выставка кылып, кишилер келип көрүп, анан сатып алса да болот да, сатса дагы болот. Анан биздин ассоциация менен, например, ушул жерге выставка кылганга биздин кыргыз сүрөтчүлөргө жардам берүүгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Келип ушундай чоң ушул имаратка келип экспозицион кылса болот.
Кыргыздар акчалуу болсо эле дароо кымбат унаага умтулат. Ал эми Парижде унаа улуу жетишкендик деп эсептелбейт. Кыйма чийме болгон байыркы көчөлөрдө барандуу машина минген ыңгайсыз. Андан тышкары уулуу газ менен чоң унаа шаарды уулантып жатканы уят иш катары кабыл алынат. Парижде негизи кичинекей машина минишет, анткени элдин баары экология жөнүндө ойлоп атышат. Машиналардын баары көбүнчөсү 5-6 литр жейт максимум. Парковкага койгондо да батат. Налогтор чоң машиналарга налогтор чоң. Машинени булар негизи жумушка барып келгенге, точка Адан точка Бга жеткенге эле алышат. Особо мындай машина деп неметишпейт. Роскош эмес да. Машина менен мактангандар абдан эле аз деп ойлойм. Но конечно, бияктан байлар деле көп. Француздар кыргыздардай эле меймандос эл. Чай ордуна аз-аздан вино ичишет. Мамлекет бейбечара жана башка катмарларга аябай жардам көрсөтөт. Укук маселесине мамлекет аябай маани берет. Франция деген балдардын анан аялдардын өлкөсү. Булардын аял менен балдардын правасы абдан көп. Ачыгын айтсам, негизи бияктан иностранец катары көп сезбейсиң. Например, мен көп жерде болгом, мындай ушумление жок вообще-чи. Биякта права человека соблюдается действительно. Сен документиң барбы жокпу карабайт. Например, мен деле документим күтүп жүргөн күндөр болгон. Например, полиция мени 7 жылда бир эле жолу токтотту. 7 жылда и той Кыргызстан менен кетип бараткан токтотпой. Эмнеге кыргыздар кыйналып башка жактарда көчө шыпырып кор болот? Андан көрө Парижге келишсе дейт Мирлан мырза. Статистика боюнча Кыргызстанга французча сүйлөгөн туристтер абдан көп келген. Кыргызстанга көп келет. Биз кыргызстандыктар, биз француздардын немесин тартканга аракет кылышыбыз керек. Туристтерди Кыргызстанга алып келгенге. Мен биринчи жолу көрдүм ушундай элди, что биз Кыргызстанды жакшы көрөбүз деп ачык эле айтышат. Кыргыздын традициясын жакшы көрүшөт, көчмөн калк болгонубуз үчүн жакшы көрүшөт. Чын действительно ошондой. Мен көп досторум бар, кадимкидей кызыгышат. Кыргызстан десең, Кыргызстан. À Paris, quand un amour fleurit, ça fait pendant des semaines deux cœurs qui sourient, tout ça parce qu'ils s'aiment à Paris. Кыргызстандан журналисттер келиптир дегенди угуп, Эйфель мунарасын жанына жаштар чогулуп калыптыр. Чет жакта окуп, иштеп өз ордун тапкан Эльвира Франциядагы ири окуу жайларынын биринде билим алат. Ал алган билимин Кыргызстанда пайдасы тиет деп терең ишенет. Ең біріншіден бұл өзімдің патриоттық емің бар, сезімім бар да. Ойлаймын, то что кыргыздарды көтөргөнгө, кыздарға жана бергенге мен аябай ачыкмын. Ең біріншіден, экинчиден, конечно, кайра келип окуп иштесең болот, жумуш ар бир жерде табасың. Бирок эң биринчиден ал кыргыз элинде жаш көрсөткөнгө бул ушуга магамда кандай күн сайын ушуга иштеп турам да, өзүмөчү кандай кылыш керек, эмне кылыш керек, эмнени окуш керек, кандайдыр нерсе көрсөтүш керек деп. Анткени француздар, башка мамлекеттер, более Парижде, биякта көптөн өлкө бар, карап турушат, билишет, өзүңдү кандай көрсөтсөң, ада дешет да, вот Кыргызстан ушундай экен депчи. Анткени Кыргызстанды билишпейт, керекти билишет, керек болсо Бишкек деп коюшат, Бишкек депчи, стадион. Ошон үчүн ойлойм, мындай туура болуп жүрсөң, баары жакшы болот депчи. Тем более кыргыздар аябай кыргыздардын элибиз аябай мыкты нация деп ойлойм. Чет жакта жүрүп, башка маданиятты көргөн Урмат жубайы менен келечекте балдарын Кыргызстанда өстүрөбүз дейт. Анын айтымында европалык баалуулуктарды биздин салтыбызга салыштырып болбойт. По-любому вернусь в Кыргызстан. Я человек уже семейный, хочу уже вернуться туда, окончив, конечно, обучение все. Вернусь сюда, чтобы уже растить детей, потому как я хочу, чтобы мои дети росли в уважении, знали, что такое именно уважение именно семейное, родители, кто такие родители, на самом деле дедушка, бабушка и так далее, все родственники, чтобы были всегда рядом. À Paris, quand un amour fleurit, ça fait pendant des semaines deux cœurs qui sourient, tout ça parce qu'ils s'aiment à Paris. Кыргызстан, поздравляю тебя с наступающим 2015 годом. Счастья тебе, удачи, процветания. Мира, благополучия, успехов, больших успехов, счастья, каждый дом, тепла, мира над головой.
Ну и, конечно же, поздравляем с Новым годом из Франции, с любовью из Парижа. Кыргызстан, салам, жаны жылдыздар менен. Ушул күндөрү улуу жазуучубуз Айтматовдун көргөзмөсүн уюштуруу максатында Брюссельге сапар алдык. Ал өзүнчө чоң тема. Ал жөнүндө кийинчерээк кабарлап беребиз. Ал жерде дагы далай кызыктарга күбө болдук. Бирок баарын айтпай туралы, четинен көрсөтүүбүздүн кийинки сандарынан көрсөтүп беребиз. Бизге кыргыз элине айта баргыла деп тапшырылган аманат иш бар эле. Ошону аткаралам. Жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Ден соолук, жакшылык, молчулук, жакшы жылдардан болсун баарыңарга. Жаңы жылыңыздар менен. Брюссельден Кыргызстанга баарыңарга салам айтабыз. Чоң ата, силерге чоң салам. Жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз.